Мен ажырашайын деп жатам. Апамды сыйлабай койду. 6-7 жолу келип кетти. Эмне кылам? Тажадым. Апамды абысындай эле айтышат. Ажырашсам күнөө болбойбу? Мен ажырашып кетсем, бирок аялым менен кетет. Ошондо мен кантип балдарымдын акысын берген болом? Аллах. Жок, ажырашканды эме кылбаш керек, ниет кылбаш керек. Оңдогонду ниет кылыш керек. Үй бүлө түзүп кеткенде ниет кылыш керек. Сабырдуулук менен. Албетте бул апаңыз менен урушуп атканы жакшы эмес. Сиз апаңызга өзүңүз кызмат кыла бериңиз. Анан аялыңызга да түшүндүрүп, биринчи дуа да кылыңыз, дават дагы бериңиз, чогуу даватка чыгып келиңиздер. Анан ушу эң жакшы анча-мынча акча табасыңар да, ошо аялыңызга берип, мынаны апама бер. Анан сиз кызмат кылып, мындай кылып көрсөтүп койсоңуз, Кудай кааласа ал деле тирүү жан. Кудай кааласа кандай болбосун, эркекке караганда аялдарда уят көбүрөөк баары бир. Иншалла сизди көрүп, апаңызга кызмат кылат иншалла. Эгерде бир турмуш көрүп ажырашкан келиндин атасынын көзү өтсө, кайрадан канча убакыттан кийин турмушка чыкса болот? Эгерде көк кийип жүргөн болсо. Бизде кайгы күн 3 эле күн. Күйөөсү өлүп калган аялдардан башка. Аларга 4 ай 10 күн. Бир гана ошол кимдин күйөөсү өлүп калса, ошол аял 4 ай 10 күнгө чейин турмушка чыга албайт. Эгерде боюнда болуп калса, андан узагыраак 5-6 ай, анда боюнда. Боюнда эмес болсо, анда 4 ай 10 күн. Андан башка атасы өтүп кеттиби, апасы өтүп кеттиби, аялы өтүп кеттиби, бала чакабы, бир тууганы кандай болбосун, 3 күн кайгы, андан кийин боло берет шариаттын уруксаты менен. Эми бул жерде көк кийип турган, атасы өтүп кетти, качан турмушка чыгам деп жатып турганы, бул адатта эле, атак шариятта тыюу жок сизге. Бүгүн да чыга берсеңиз болот.